Жашы 60'a таяп калган апа өмүрүнүн жарымын ушул үйдө жашап өткөргөн. Жолдош экөө жети баланы чоңойтуп, азыркы тапта неберелери менен чогуу, чоң үй бүлө күн кечирүүдө. Бирок алар жакын арада жерди бошотууга аргасыз. Себеби үйдү көчүрүп кеткиле деген талап коюлган. Мен кантип үйсүз көчөдө калам? 60'тан ашып калдым. Жашым 60'ка чыкты. Мен өкмөттүн жерин кайтарып жүрүп, мен такыр үйсүз болуп калгандан өтө коркунуч акыбалда турам. Мен сыртка чыкканга мажбур болуп калдым. Сиз де неме дейт, 28 жыл ушул жерге жашаганыңызга сүйүнүңүз дейт. Квартиралабай жашаганыңызга сүйүнүңүз. Сиз ошон үчүн кубанып эле унчукпай чыгып кетиңиз деп атат. Чүй облустук ички иштер башкармалыгына тийиштүү 1 гектар 40 сотук жер Лебединовка айылындагы Айкөл конушунда жайгашкан. Чолпон Таштандиева кароолчу катары кайтарып берүү келишими менен 28 жыл мурун бул жакка отурукташып калат. Бул арада жерди басып алууну көздөгөндөр болгонун белгилейт. Мен жардам сурап МТ-га бардым. Алдыңа кетип калайын, бул жер силердин жер экен. Мага киши берип койгула, мени өлтүрүп кетпесин. Жанагы жер баскынчылар аябай көп болду ушулук. Десем МВД-лардан бирөө чыккан жок. Бирөө да келген жок. Бирок мен төшүмдү ушул жерге окутосун, ачык сөздө окутосуп 2005-2010 жылы ушул жерди сактап калдым. Буга чейин тийиштүү тараптарга кат аркылуу кайрылган. Эми ички иштер министринин кабыл алуусуна ишеним артууда. Бул маселенин чечилүүсүнө жалгыз үмүт. Эмгек акысына ушул жер берилип, айыл өкмөт менен макулдашып берип туруп, бирок убакыттын өткөнү, замандын өткөнү менен апанын же акысын төлөбөй, же укугун төлөп, бүгүнкү күндө апаны чыктырып, момунда УВД менен алып келип бергендиги бул МВД тараптын аябай өкүндүрөт. Бүгүнкү күндө министрге кайрылып кетебиз. Министр апаны кабыл алып, сул жерин расследование жүргүзүп, апанын дагы укугун төлөбөй, апанын дагы үйгүзбөй, объектине карап, объектин чечип берүүсүн талап кылабыз. Эске салсак, жогоруда белгиленген аймак ички иштер башкармалыгынын кызматтык иттерин жайгаштыруу үчүн каралган. Бул жер азыр мамлекеттик акттын негизинде МВД-га катталган жер, 1 гектар 40 сотак деп жүрөт документи боюнча. 1991 жылкы постановление народных депутатовдун негизинде МВД-га для размещения собакта бөлүнгөн жер экен. Азыркы моу үй турган жердин данасын азыр мен силерге айта албайм, границасы кайсыл жакта экен, бирок примерно ушул үйдөн могул жерден баштап бияка чейин полный ушу МВД-га караштуу жер болот да. Ал эми башка бара турган жери жок экенин айткан үй бүлө эми кайда башкалкалайбыз деген санаада. Нурайым Бейшиналиева, Эсенбек Үсөнов, СТВ.